Бұл Сузақ районының Кедеярық айылында орын алған көк жаңақ сел сайы. Жаз алды менен сайды тазалауса сел түшу қорқынышы бар. Мұндан ұлам ұшырда 800 метр аралығы жаңа алынған техниканың жардамында тазалануда. Облыс бойынша дал ұшындай сел қауіптілігі бар 35 объектіде жұмыстар атқарылуда. Жана 6 ичкер чарбалык жол, 14 социалдык объекти, сел каналды тазалоо иштери жүргүзүлөт. Былтыркы берилген техникалардын потенциалын көтөрүлгөндүгүнүн себебинен социалдык объектилер жакшы корголуп, сел каналды тазалоо иштери эффективдүү жогорулап жатат. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин Жалал Абад облустук башкармалыгынын район шаардык түзүмдөрүнө 2 жыл аралыгында 38 дана жаңы техника берилген. Өрт өчүрүү, куткаруу жана табият кырсыктарынын алдын алуу, кесепеттерин жоюу иш аракеттеринде заманбап үлгүдөгү автоунаалар эффективдүү натыйжа көрсөтүп, иш ыргагын ыкчамдатты. Кыйла иштерибиз жеңилдеп жакшырып калды. Шаймандары аябай бизге ыңгайлуу. Бизде мурда зил Уналар болгон, азыр бизге КАМАЗдар келди, жаңы Хова келди, бүт шаймандары менен комплектелип келинген да. Еңгириде өрт өчүрүү кызматына берилген автоунаанын суу сыйымдуулугу бир топ жогору. Эскирген техникалар менен өз убагында өрт өчүрүү кыйынга турчу. Эми болсо түзүлгөн шарттар ишти жакшыртууга өбөлгө түзүп жатат. Жалбаш шаар өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнө 2 жылда 4 өрт өчүрүүчү техника бөлүнүп берилди. Жана андан сырткары дагы бизге атайын Өзгөчө кырдаалдарда кесепеттерин жоюуда керектелүүчү ар кандай баруу каражаттары бөлүнүп берилди. Ал арада Жалал Абад облустук өнүктүрүү фонду 2023 жылы 3 миллион сомго куткаруу учурунда пайдаланылуучу түрдө жабдууларды сатып берген. Бул аракеттин бардыгы облустук башкармалыктын материалдык техникалык базасын чыңдоого шарт түздү. Илияс Турдубай уулу Буркан Матов, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.